аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мерим Асаналы. Түрмө. Бул сөз өзү көп адамдын жүрөгүн титиретип сестентет. Адамдардын аракетин чектеп, аларды камакта кармоо максатында түрмө өткөн кылымдарда эле колдонулган. Быйыркы мезгилде түрмөлөр кылмышкерлерди, айыпталып колго түшкөндөрдү, жеке жана мамлекеттик карызгерлерди кармоо үчүн, ошондой эле башка жазалоолорду күчөтүү жана ар кандай өлүм жазаларын аткаруу максатында түзүлгөн. Байыркы Римде жер алдындагы Тилеаниум деген түрмө болгон. Ал жерде жугуштуу оорулардан көптөн адамдар өлгөн. Түрмө өтө жапыз тар болгон жана ал жерде жарык жана аба анча жете берген эмес. Аялдар, эркектер, балдар баары бирге кармалышкан. Тамагы кадимки эле нан жана суудан башка эч нерсе деле берилген эмес. Ал эми 1955 жылы гана Бириккен Улуттар Уюмунун биринчи конгрессинде кылмыштуулукту алдын алуу жана тартип бузууларга болгон мамиле жөнүндө камакка алынгандарга мамиле кылуунун эрежелерин топтому кабыл алынган. Бул документ рекомендациялык мүнөзгө ээ болгон. Агалы камакка камалгандардын жоопкерчилик жана адамдык кадыр барк сезиминин жок кылып салбоо үчүн түрмөдөгү тартип эркин жашоодогу абалдан минималдуу гана айырмаланып турушу керек болгон. Бардык түрмөлөрдө жалпы тажрыйбасы бар штаттагы врач болушу керек болгон жана соттолгондор мыкты тиш доктордун жардамын алууга тийиш болгон. Жабык түзөтүү колонияларда соттолгондор катуу стресске кабылган жана ал жердегилердин бат-бат оорусуна алып келген жай болуп кала берүүдө. Кыргызстанда 100,000 жашоочуга 181 эркинен ажыратылгандар дал келет. Учурда өлкөбүздүн түзөтүү мекемелеринде 10,000 адам, алардын 6,000 түзөтүү мекемелерде, ал эми 2,000 түзөөдө камалып турушат. Ошону менен катар жыл сайын өмүр бою эркинен ажыратылгандардын саны өсүдө. Ошонтип эгер 2007 жылдын башында өлкөдө өмүр бою эркинен ажыратылгандардын саны 139 адамды түзсө, ал эми 2010-2011 жылдарда 209 жана 231 адамды түзгөн. Учурда өмүр бою эркинен ажыратылган адамдардын саны 287 түзөт. Албетте, кандай гана түрмө болбосун, ал кылмыш жаза аткаруу түзүмүнүн өзүнчө бир бөлүгү. Дал ошол адамдар камактагы соттолгондор, ал жерде түрдүү оорулар менен ооругандар менен түздөн-түз байланышат. Кыргызстанда учурда эркинен ажыратылып камакта жаткан 265 адам кургак учук менен оорушат. Алардын 95 кургак учуктун катуу түрү менен ооругандар. 2015 жылдын январынан баштаган камакта жаткан 23 адам кургак учуктан каза болгон. Алардын ичинде вич илдетин алып жүргөндөр да болгон. Ошондуктан биз бүгүн ГСНдин кызматкерлерин медициналык тейлөөсүндө жөнүндө сөз кылабыз. Кыргызстандын жаза аткаруучу түзүмдөрүндө иштеген кызматкерлерди медициналык тейлөө кандай жолго коюлган? Кызматкерлердин ден соолугуна ким жооп берет? Ушул жана башка суроолорго ГСНдин медициналык кызматынын башчысы полковник Акылбек Авазов Асанов жооп берген. Маекте атайын IWPR үчүн Евгений Гуськов даярдаган. Какие заболевания являются постоянными? Жаза мөөнөтүн өтөп жаткан адамдар кайсыл ооруларга көбүрөөк дуушар болушат жана кайсыл оорулар кокусунан же кезгезде чыга калат. Если в целом говорить, тогда, конечно, это на первое место туберкулез. Эгер бүтүндөй ала турган болсок, албетте биринчи орунда кургак учук. Бул жөнүндө дайым эле айтып келебиз. Түрмө бул кургак учуктун булагы. Акыркы учурда вич инфекциясынын жана сары оорусунун очогуна айланды. Кургак учук бул түшүнүктүү. Анткени түрмө жабык жай эмеспи? Ал жерде сыз, жарык жок болгондуктан андай ооруга жагымдуу шарт түзүлөт. Ушулардын баары адамдын оорушуна алып келет. Биздин өлкөбүздүн өзү кургак учукту алып жүрүүчүлөр кеңири тараган Борбор Азия регионунда жайгашкан. Кургак учукту жуктуруп алган адамдын баары эле ооруй бербейт. Ал эми жабык жайга түшкөндө ал адамга оорунун белгилерин кайрадан козголушуна шарт түзөт. Эгер вич илдетин айта турган болсок, бул түрмөдөгү адамдардын баңгизатты колдонгондугу жана денелерине татуу оймо чимелерди түшүрүүлөр менен байланышкан. Мурда татууларды көп жасашчу, азыр бир аз азайды. Ой келди жыныстык катнашта болгон жүрүм туруму начар адамдар да бар коомдо. Мына ушундай себептердин баары вич илдети, сарык, жыныс аркылуу берилүүчү оорулардын өнүгүшүнө алып келүүдө. Учурда бизде баңгизатты колдонуучулардын көпчүлүгү ийне менен баңгизатты колдонгондор. Булар көп кездешкен негизги оорулар. Соңку мезгилдерде психикалык оорулар пайда боло баштады.
психикалык мындай оорулардын өсүп жаткандыгы байкалууда. Биз иликтөө жүргүзүп көрдүк. Анын жыйынтыгы көрсөткөндөй, эркинен ажыратылган ар бир үчүнчү адам врачтын жардамына муктаж. Учурда онкологиялык оорулар менен жабыркагандардын боору ооругандардын саны көбөйүүдө. Боору ооругандар сары оорусунун өрчүп кеткендигинен улам көбөйүүдө. Ал эми онкологиялык оорулардын саны өз убагында дарыланбоонун натыйжасы. Бизде рак оорусу менен ооругандардын саны көп. Ушулар биздин системада көп кездешкен оорулар. Основные заболевания, которые сейчас встречаются в нашей планетарной системе. Понятно, что любую систему трудно представить без специальных сотрудников. Кандай гана система болбосун, анын ошол жердин коопсуздугун тартипти камсыз кылып турган атайын кызматкерлерсиз кароо кыйын. Мен жаза аткаруу мекемесинин кызматкерлери жөнүндө айтып жатам. Бул кызматкерлер эркинен ажыратылган адамдар менен албетте түздөн-түз байланышта болушат. Аларды медициналык тейлөөгө, зарыл болгон учурда дарыланууга коштоп барышат. Тоогелчилик ушунчалык жогору. Кээ бир оорулар аба аркылуу таралаарында билебиз. Передается воздушно-капельным путем. Совершенно верно говорите. Наиболее такое контагиозное заболевание. Сиз эң туура айтасыз. Өз ара байланыштан жуккан оорулардын бири бул кургагучук. Башка адамдарга караганда түзөтүү мекемелеринде иштеген кызматкерлердин кургагучук менен ооругандары көп. Андан сырткары ВИЧ илдетин жуктуруп алгандар да болот. Ошондой эле акыл эс психикалык жактан ооруп калгандар да кездешет. Стресс бул жугуштуу оору болбосо да, соттолгондор алган стрессти алар менен иш жүргүзгөн кызматкерлер да алышат. Алардын ичинде психикалык дарыланууга муктаждар да көп. Кургагучук жөнүндө айта турган болсок, ага каршы бул жерде жакшы иштер жүргүзүлөт. Акыркы жылдары бул маселеде эл аралык уюмдар жардам беришип, жакшы жыйынтыктар болду десек болот. Чек арасыз дарыгерлер, Кызыл Крест эл аралык комитети, соңку жылдары өзгөчө Кызыл Крест эл аралык комитети глобалдык фонддун колдоосу менен дары-дармектерди сатып алууга каржылык колдоо көрсөтүшүп, көп жардам беришти. Ушунун улам кургагучукту көзөмөлдөөгө бир топ мүмкүнчүлүктөрдү ала алдык. Кургагучукту көзөмөлдөп жатабыз. Кургагучуктан түзүмдүн кызматкерлерин да, эркинен ажыратылгандарды да коргоо иштери жүрүп жатат. Бирок ар бир адамдын жеке өзүнүн коргонуусу да маанилүү. Эгер ар бир кызматкер жеке өзү сактанбаса, бул ошол эле бет кап, колдун тазалыгы жана башкалар. Албетте биз алардын коопсуздугун сактай албайбыз. Булар боюнча Кызыл Крест эл аралык уюму глобалдык фонд тарабынан каржылык колдоо жакшы. Алар биздин бардык кызматкерлерди толугу менен кол кап, бет кап сыяктуу коргоочу каражаттар менен камсыздап турушат. Ал эми ошол коргоочу аппараттарды канчалык деңгээлде колдонушат, дайыма колдонуу маданияты калыптанганбы, бул башка маселе. Акыл эс тарабынан ооруп калгандарга кошумча нервтин ашыкча чарчашынан стресске чалдыккандардын башка ооруларга чалдыгышын айткым келет. Аларга нерв системасынын оорушу, жүрөк кан тамырларынын оорушу. Бизде көп кызматкерлер кан басымы жогорулашы, нерв оорулары, жүрөк оорулары менен оорушат. Ошондой эле инсульт, инфаркт болгон учурлар катталды. Ошондуктан жабык жайларда иштегендер үчүн бул негизги оорулар. Ошондуктан эмоциялык, физикалык өлчөмдөгү оорчулуктар баары бир биздин кызматкерлердин ден соолугуна өз изин калтырууда. Алар врачтардын кеңешинен башка улуттуу деле дарылана алышпайт. Бизде санитардык курорттук дарылануу деген жок. Ушулардын баары биздин кызматкерлердин инсульт, инфаркт сыяктуу оорулар менен жапа чегүүсүнө алып келүүдө. Санаторный курортное лечение. И вот это все приводит к тому, что многие сотрудники страдают такими заболеваниями, как инсульт, инфаркт. Сотрудник КСИН проходит обследование, получает необходимое лечение. Жаза аткаруу мекемесинин кызматкери зарыл болгон дарылануу өзү жашаган жери боюнча катталган бейтапканасында алабы же сиздердин мекеменин алдында аларды тейлеген атайын бейтапкана же оорукана барбы? У нас есть на сегодняшний момент только поликлиника при центральном. Бизде бүгүнкү күндө борбордук аппараттын алдында гана бейтапкана бар. Ал борбордук аппараттын кызматкерлерин гана тейлейт. Бизде Ички иштер министрлигинин госпиталы жана бейтапканасы бар. Келишим боюнча биз аларга карайбыз жана ошол жерде медициналык жардамдарды ала алабыз. Бирок булардын баары Бишкекте жайгашкан. Ал эми биздин кызматкерлер бүтүндөй республика боюнча иш алып барышат. Алардын 80% Чүй облусунда жашашат жана негизги медициналык жардамды катталган жер боюнча алышат. Жашаган жер боюнча алар негизинен амбулаториялык негизде дарыланышат. Стационардык дарыланууну ала алышпайт, анткени алар ИИМдин госпиталына жатышы керек болот. Ал эми ИИМдин госпиталынан биздин кызматкерлерге оорун тийиши өтө кыйын. Ошондуктан кызматкерлерибиз амбулатордук дарылануу алганын эле кайыл болуп иштеп жүрүшөт.
Госпиталда орун аз болгондуктан стационардык дарылануудан өтүү өтө кыйын. 2012 жылдан баштап биздин планыбызда өзүбүздүн ведомствого караган госпиталды жана бейтапкананы түзүү каралган жана биз аны ачууга аракеттерди жасадык. Бирок каржынын жетишсиздигинен улам биз ылайыктуу имарат таппадык. Ошондуктан керектүү жабдууларды, дары-дармектерди сатып алууну баштай албай жатабыз. Ошентип биз өзүбүздү ведомствонун жеке госпиталын жана бейтапканасын түзүүгө эч мүмкүнчүлүгүбүз болгон жок. Учурда биздин колдон келген бирден бир нерсе өз күчүбүз, өз адистерибиз менен жылына бир же эки жолу жер жерлерге чыгып профилактикалык текшерүүлөрдү өткөрүп оорулар болсо тактап, андан кийин гана аларды бизди тейлеген ИИМдин бейтапканасына жөнөтөбүз. Ооруканага жаткырган учурлар өтө сейрек. Амбулаториялык дарылоо жүргүзүлөт. Андан кийин кызматкерлер өз жумуш орундарына кайтып келишет. И все, они вернутся опять на свои рабочие места и будут дальше работать. Вы рассказали все, как это есть сейчас. Сиз бүгүнкү күнү кандай болсо ошонун баарын болгонун болгонду айтып бердиңиз. Негизинен кандай болушу керек деген ойдосуз? Идеале должно быть так. Должно быть для нас создано. Идеалда мындай болушу мүмкүн. Бизге атайын бейтапкана курулушу керек. Бизде 3000 кызматкер иштейт. Мына ушуну жана алардын үй бүлө мүчөлөрүн эске алуу менен бул жол менен 60-70 орундук госпиталь түзүлүшү керек. Ал эми бейтапкананы күнүнө 200-250 адамды кабыл алууга ылайыктап ачса болот. Ал эми 5-6 миң бул биздин калкыбыз. Бул бир райондук үй бүлө медицинасынын калкы. Ал жерде дартты аныктоо боюнча айталык кандын, заранын жалпы анализин, кандын биохимиялык анализин чыгаруучу минималдык тейлөө кызматтар болушушат. Азыркы учурда ультра нурлары менен изилдөө да милдеттүү киргизилүүдө. Медициналык жабдыктарды бекер сатып алууга боло турган мүмкүнчүлүктөрүбүздү эске алуу менен рентген нурлары менен изилдөө жана башка дарттарды аныктоочу изилдөөлөрдү бекер жасоого жетишсек болот. Биздин мекемеге эч нерсе бөлүнбөйт. ИИМдин госпиталы гана барлык нерсе бөлүнөт. Албетте белгилүү бир өлчөмдө тейлөө кызматтарын көрсөтүшөт, бирок алардын баары өтө жупуну жана өтө аз санда. В небольших количествах. Вы отметили, что у вас нет своей поликлиники. Сиз өзүңүздөрдүн бейтапканаңыздар жок экен деген, бирок медициналык пунктуңуздар бар экен деген айттыңыз. Айтсаңыз, сиздерге кандай врачтар жетишпейт? Хирургами проблема, конечно. Да и фтизиатров тоже мало. Бизге педиатр, гинеколог, ошол эле окулисттер, лор врачтар, ушундай тар профилдеги врачтар керек. Ал эми жалпы профилдеги врачтар бар, бирок жаңы жаш муундагы врачтар менен алмаштыруу маселесинде көйгөй бар. Биздин врачтардын көпчүлүгү пенсия жашындагылар же пенсияга чыгуу алдында тургандар. 90-чу жана 2000-чи жылдарда келгендер. 2010-чу жылга чейин эч ким келген жок. Азыр бизге эч бир врач келгиси келбейт. Анткени Советтер Союзунун мезгилинде түзөтүү системасында иштеген врачтардын эмгек маянасы башка жерлерде иштеген врачтардын маянасына караганда 2-3 эсе көп болгон. Азыр ал 2-3 миңге гана жогору. Ошондуктан мындай маяналарды көп тарта бербейт. Маекти атайын айда бул пиар үчүн Евгений Гуськов даярдаган. Урматтуу угармандар, эми өз ой пикирлериңерди жана комментарийлериңерди биздин WhatsApp номерибизге калтырсаңар болот. 0550